Урматтуу бир туугандар, урматтуу Куршап, Жалпакташ, Төөчү бир туугандарым. Мына анда биздин жигиттер, баштык коомунун жигиттери отурат. Срочно чогула калдык, бир жакшы дагы бир сообап иш кылайлы деп, а? Биздин жердешибиз, бир тууганыбыз, жердешибиз Каримбаев Байыш Суранбаевич, а? Ушул жигит катты ооруп атыптыр, ошого бир жакшылык кылып, Алланын ыраазычылыгы үчүн, өзү дагы жаш жигит экен, ден соолугуна кичине жардам берели деп, балдар да жаш экен, а балдар. Ушуга жардам берели деп чакырып атабыз. Бүт жалпакташтык туугандарыбызды баарын чакырабыз, а? Төөчүлүк туугандарыбызды, куршаптык туугандарыбызды ушундай ишти уюштуруп коелук эми. Кудай кааласа, ошол жаш жигит жакшы оңолуп кетсин, а? Балдары жакшынакай болуп чоңойсун. Биздин адамдык адамгерчилигибиз ошол. Балдар, ушуну уккандар, көргөндөр сөзсүз ошол жигитке колуңардан келишинче 100 сом, 200 сом, 1000 сом, ошондой кылып 10 000 сомбу, колуңардан келишинче жардам бересиңер, э, жигиттер, макулбу? Чакырасыңарбы? Ушуну эме кылып колдоп, тезирээк биринчи эртеңден баштап өзүңөр салгыла, ушундай кылгыла. Мынакей, кудай кааласа. Счет ачасызбы? Счет ачылуу. Счет ачылуу, ошол жерде бүт баары жазылып турат. Чынберди укам, баягы жүктөлө турган иш сен ушу дайым. Тем более сенин тууганың жакыныраак эме командасынан. А, тууган биздики дагы баардыгыбыздын эле тең тууганыбыз. Колдойлук, а? Балдар, макулбу? Бакыт укам, а? Силер дайым ушундай жакшылыктардын алдында жүрөсүңөр. Анан кудай кааласа, ол баланы эми сакайтып алсак көптөп, Кудай Таала колдоп, Жалпакташтын жолу эми бүтүп кетет, Куршапта дагы көп иштер бүтөт. Элибиз, главный, эсен аман жүрсүн, а? Жакшылыкта бир болайлы, туугандар.